Бұл видеодағы чоғылышты азаттық үналғысының қаварчысы тасмаға түшіріп қалған. Анда Араван районындағы Юсупов айыл өкметінің башчысы деген Шүкірулла Файзулаев жергілікті жиындар залына 100-ге жақын тұрғынды чоғылту алып, талапкер Сооронбай Жээнбековқа дауыш беруге үндегенін көруге болады. Ал өз сөзінде динге берілген үйбілөден шыққан бұл талапкерге дауыш бербей қою қиянатшылық болып қаларын жүйе қатары келтіруді. Ақырқы жолы мемлекет қатшан асфальт қылып берділі. Бұл кіші келгеннен кейін болды. Мына Черемушка бүтті, көпір болу тұрған жерге чейін келді. Мұны кім қылды? Сооронбай Шарипович. Ал кішінің ақырқайда жасаған іштерін айтып қояйын дедім да. Ал кіші динчіл үйбілөден. Үйбілөсі менен жуайы бала шақасы менен ажыға барған. Бір туған ағасы араб мемлекеттерінде елші болған. Оштун мэрі болған. Қабаға 8 жол кірген екен. Бір туған енесі Асылбек Шарипович спикер болып тұрғанда, 8 депутатты ибадат қылғаны алып барғанда, ошол жақтың падышасы қабаны ачып берген. Ал деле қабаға кірген. Ушындай намаз оқыған кіші тұрып, башқасын қолдосо қиянатшылыққа барабар болады. Бұл хадисте де бар. Шүкірулла Файзулаевтың мындай әрекетін жарандық активистер шайлоо ережесін одоно бузу деп баалашууда. Ал эми Боршайкомдун Ош аймактык бөлүмүнүн өкүлдөрү ага эскертүү берилет деп гана билдиришкен. Баарынан кызыгы, бул адамды жергиликтүү тургундар Юсупов айыл өкмөтүнүн башчысы катары билишет экен. Бирок борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрүнүн айтымында бул айыл өкмөтүндө азырынча расмий түрдө башчы шайлана элек. Араван район Юсупов айыл өкмөтүндө айыл өкмөтүнүн башчысы шайлана элек, жергиликтүү кеңештин депутаттары шайлоосу болгон. Айыл өкмөтүнүн башчысы шайлана элек ушул күнгө чейин. Бир нече депутаттардын граждандылыгы боюнча маселе болгон. Депутаттардын бир тобу кайрылган, ошого байланыштуу шайлоону дайындаганды биз кийинкиге калтырганбыз. Айыл өкмөтүнүн башчысы деп аталган киши боюнча териштирүүнү жүргүзүп жатабыз. Бул маселе териштирүүдөн кийин сөзсүз түрдө борбордук шайлоо комиссиясынын тарабынан эгерде керек болсо укук коргоо органдарына өткөрүп берип сөзсүз түрдө чаралар көрүлөт. Ачык үгүттүү аракеттери жүргөн тасманы тарткан азаттыктын журналисти айыл өкмөт башчысынын кабинетинде отурган Файзулаевдин өзүнөн да интервью алган. Ал өз сөзүндө бул жыйынга эл жергиликтүү этностор аралык департаментинин өкүлдөрүнүн өтүнүчү менен чакырылганын айтып, анда министрлер кабинетинин аткарган иштери тууралуу маалымат берилмек дейт. Бирок видеодо көрүнүп тургандай бул жыйын үгүттөө иш чарасына айланып кеткен. Тиешелүү мыйзамга ылайык бийлик адамдары же муниципалдык кызматкерлер үгүт иштери менен алектенүүгө укугу жок. Боюнча борбордук шайлоо комиссиясы сөзсүз түрдө карайт арыз бул баягы массалык маалымат каражаттары аркылуу чыккандан кийин муну сөзсүз карайбыз. Азыр жумушчу топко тапшырылды. Бул факт боюнча административдик ресурс эгерде аны кайсы бир же акимби же башка бирөө кызмат адамы эгерде аны эркинен сырткары мажбурлаган болсо ага жагы жараша чара көрүлөт. Араван районундагы окуя иликтенип, жакынкы күндөрү жыйынтыгы чыгарылышы зарыл. Аны менен коомчулукта катуу нааразылыктарды жаратып жаткан бул видео тасманын башкы каармандары кандай жаза алышат белгилүү болот. Жарандык активисттер менен Боршайкомдун өкүлдөрү добуш берүүчүлөрдү мындай көрүнүштөргө кайдыгер карабай, тиешелүү жактарга арызданууга чакырышууда. Мээрим Ташыбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.